Ассалам алейкум, туугандар, урматтуу көрүүчүлөр! Туугандар, бүгүн жакшы чыгарылыш кылып берели деп бул жерге келдик. Бир байкебиздин эки өспүрүм тайлары бар экен. Маалыматын алып, сиздерге азыр жеткирип берейин, кандай болгон, эмне болгон тайлар. Сиздер видеого класс басып, башкалар менен бөлүшүп, катталып коюңуздар. Жанарке, жакыныраак келип, эми мына кызыл ноктодон баштайлычы. Кызыл нокто эмне болгон тай? Полторашка, кунан чыкма. Полторашка. Азыр жазга кунан чыкма, а көк чыкканда кунан. 1,52. Кунан чыкма, бою 1,52 дейт. Мына, туугандар, ушуну да бир эки бастырыңчы бул жака жетелеп. Мына караны. Азыр кийинкиде экинчи номерди көрсөтөм, пока мынаны азыр бир аз жетелеп көрсөтүп коелу. Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу тазабы? Ичип жештери жакшы, а? Чум кара экен, а? Бунун эч жеринде бир буту ак экен, а? Мынабу минер жагынан бир буту ак экен. Бою канча чыгат бунун? 1,52. 1,52 экен. Породасычы? Орловский рысак дейт, туугандар. Мына, туугандар, мына бою 1,52. Бунун баасы кандай болуп калат? 135. 135 000 сом кем болот, а? Бунун баасы 135 000 экен, туугандар. Долларга да жазам. Азыр эми экинчи номерде наркы темир көктү көрсөтүүдөн баштайын. Мына, туугандар, темир көк. Кайсыңыз жакта ала бересиздер темир көк. Мына экөөнүн тең омуроолор, төштөрүн көрүңүздөр. Омуроо төштөрү негизи аябай жакшы жылкылар экен, көк нокто болгон. Азыр буну да айлантып көрсөтүп туруп, маалыматын ушул жерден эле алып берейин, туугандар. Мына, Жанарке, бери келип, эми мына темир көктүн эмесин айтыңызчы, бунун маалыматы кандай болгон жылкы? Дагы Россиядан келген. Россиядан келген, а? Ооба. Породасы кандай болуп калат? Бул деле орловский болгон. Бул 2 жашка толуп, 2,5 жашка кетти. Жазга 2,5 жаш болот, а? Булар, бунусу 2 жашка толуптур, бирок бою чоң экен. Бунун бою 1,60, а? Жанындагыдан бир аз чоңураак болгон, бою 1,60 экен. Мына, туугандар, бул минип үйрөтүлгөнбү? Бир жолу минилген. Бир жолу эле минилген, а? Мына. Жоош характер. Характери жоош, каш кабагы. Мына, жакындан да көрсөтүп коеюн, туугандар. Мына, эки тайын тең буттары таза экен. Бир жолу минилген дейт, туугандар. Мына, сизге келгенде көп эле болгон окшойт анда, бир жолу минсеңиз. 2 айга жакындап калды. 2 айга чукулдап калды. Бунун баасын канча деп айтасыз? 235. 235 000, кем болот, э? Кеми бар, доставка кылып берем Кыргызстан ичи. Доставкалар бар экен, кем болот. Акебиздин номери 0220 05 05 50 номерине кайрыласыздар. Экранга да жазып коем. Адреси Степной деген айыл, мына объездныйдын жанында, туугандар. Мен сурабай калган маалыматтар болсо, ээсине чалып сурай бересиздер.